Бүткүл дүйнөдө энелер майрамы жыл сайын белгиленип келерин билебиз. Бирок аталар майрамы биздин өлкө үчүн быйыл жаңылык болду. Бул күн дүйнө мамлекеттеринде 100 жылдан бери майрамдалат. Ал эми тарыхтан токтоло турган болсок, алгачкы жолу АКШда пайда болгон. Андан кийин Улуу Британия, Кытай жана башка ондогон өлкөлөрдө июнь айынын 3-жекшемби күнү календарда кызыл күн болуп калды. Биз майрамды уюштурууда ата менен баланы жакындатуучу оюндарды издедик. Ошондуктан дал ушул кагаз жыланды учурууну тандап алдык. Бүгүн алар аны алгач өз колдору менен жасап, анан чогуу учурушат. Кыргызстанда аталар майрамы анча кенен жайылган эмес. Бүгүнкү майрамда баланы тарбиялоодо атанын да ролу абдан чоң экендигин элге жеткизгенге аракет кылдык. Баланы тарбиялоодо бир гана эненин ролу эмес, ата дагы колдон келген аракетин жумшоосу зарыл. Это прекрасно. Мен үчүн ата болуу чоң бакыт. Балдарымдын күлкүсүн, кылыктарын көрүп абдан сүйүнөм. Ушул кызым жашоого келгенден бери өзүбүздү аябай мындай өзгөчө мээримдер жаралып эле ушул. Канча балаңыз бар? Ушул жалгыз кызым бар. Ушул эми кызымсыз өмүрдү такыр элестете албайм. Ну, это самое, наверное, большое. Ата болуу эң жагымдуу сезим. Менин оюм боюнча балага туура убакыт бөлүүнү билүү керек. Майрам абдан кызыктуу өтүп жатты. Уюштуруучулар бул күнү балалыктын символу абада учкан жыланга абдан чоң басым жасашкан. Дегенибиз, дал ушул кагаз жыланды учуруу жана аны жасоо боюнча мастер-класстар көрсөтүлдү. Мы сейчас делаем летучего змея. Мен азыр кагаз жылан жасап жатам. Бүтөйүн деп калдым. Бизге таякчалар, таштанды салган баштык, скотч жана жип керектелет. Начинается все. Балдар аталары менен кагаз жылан гана учуруп тим болбостон ар кандай кызыктуу суроолорго жооп беришип, белектерге ээ болушту. Майрам соңунда балдар жана ата-энелер жарышка катышып, байгелүү орундарды багындырышты. Давайте поаплодируем огромному! Аталар күнүндө балдарга тарбия берүүдө керектүү кеп-кеңештерсиз болгон жок. Балдарды коргоп, алар менен кенен убакыт өткөзүү ар бир эне атанын парзы болуп саналат эмеспи? Айтурган Айбек кызы, Самат Исмаилов, НТС таң шоула.